Мынакей, Жергеталдан бүгүн базар баасындагы атты тартып атам. Улуттук спорттун экинчи каналына кимге жакса, чалып байланышып көрөсүздөр. Мен маалыматын азыр ээсинен алып берейин. Буларга дагы жакында эле келген окшойт чамасы. Ата ээси, келиңиз, бул аттын жашын айтып коюң. Аттын жашы 2 асыр жарым. Биз дагы алдык. Мактап беришти. Мына туруп калыптыр да атчы, семиз. 1 ай ашык, 2 айга жакын турду деп сатышты. Өзү түбү каердин аты экен? Түбү ушу Өзгөн, Жалпак Таш жактан дейт. Жакшы экен. Анан мына калк башынан карасаң, өзү бир адам чаба турган ат экен да. Бою болсо 1,60 плюс экен да. Жакшы. Буту кол, ден соолук кандай, жакшыбы? Полный бизге каната коюп берди, биз дагы алдык ушуну. Буну берсе, сатабыз. Канча дейсиңер пулуну? Пулун жөндү эле кылып коебуз, 240 000. Кем болот а дагы? Анан сүйлөшөбүз, ооба. Жакшы экен. Мына жулоосу, кабак башын тарт. Мен жакындан тартайын, анан дагы көзүн карагылачы, кичинекей жаагы, маңдайы, мынакей омуроосу, туяктары. Туяктары мурда тепсенген окшойт а, чабылган ат экен да чама. Ошо атасы кыйын ат деди да, Карим, мунучу. Ооба. Соору, бели. Семиз экен, турат дейт. Мына бүгүн мен чыктык, алып келдик. Бою да бойлуу экен, жакшы эле. Ой, 1,60 плюс деп го мага. Азуусун. 2 асый. 2 асыйбы? Ооба. Азуулары ылдый жагы курчпу? Жаман курч. Иним, ары бери атты тегеретип, бурап, кайрып көрсөтүп коеюн э. Жогору какчы эми, болду, ылдый кайрычы, тегеретип башты жакшылат экен э бирок. Ээг алганы. Ар жагың, оң жагың. Бияка ылдый карап, бут көпүрө. Как эми. Эмичи, иним, нар жака айдачы, арт соорунун жаткактарын тартып коеюн э. Айдай бер, түз. Болду, болду, кайры бер. Номерди айталы. 78 менен. +996 778 33 33 15. Ватсапта барбы? Ватсап баардыгы бар ушунда. Ушул номерге чала бересиңер.